Салам баарыңыздарга, менин каналыма кош келипсиздер. Менин каналым өтө пайдалуу канал, ошондуктан каналыма катталып, видеолорума лайк басып, комментарий жазып кетсеңиздер болот. Бүгүнкү биринчи сабак: Пиндуодуо сайтына кантип регистрация болгонду көрсөтөм жана кайсыл жактан көчүрөм. Мурда Play Markеттен же болбосо App Storeдон көчүрүп алчубуз. Азыр Play Markеттен алып салгандыктан, биз сайт аркылуу киребиз. Ал үчүн бизге, эгер силердики Android болсо, Googleга киресиздер, эгер iPhone болсо, өзүңүздөр билгендей, Сафариге киресиздер. «Пиндуодуо скачать» басасыздар. Ошону «Пиндуодуо скачать» баскандан кийин биринчисине киресиздер. Биринчисине кирип, мына моундай болуп сиздерге чыгат. Бул жерден «Скачать» басасыздар, анан күтүп турасыздар, «Установить» дегенди басасыздар. Күтүп турабыз. Менин каналым өтө пайдалуу канал, бул жерде бекер курс деп айтсам да болот. Мына биз Пиндуодуо сайтына кирдик. Пиндуодуо сайтына киргенде бизге ушундай баракча ачылат. Бул жерде эми Пиндуодуого туура регистрация. Бул жерде жашыл жерин басып алабыз да, бизге мындай болот. Бизге ушундай экинчи баракчабыз ачылат, экинчи бетибиз. Экинчи бетке бул WeChatты биз баспайбыз, анткени биз WeChatты, бул WeChat өзүнчө дагы сабак болот, аны кийин айтып кетем. Биз могул көк жазылып турган жерди басасыздар. Мына бул жерде кадимкидей мен өзүмдүн Кыргызстандыкы чыгып калды, бирок башка чыгып калышы мүмкүн, башка чыгып калышы мүмкүн, башка мамлекет чыгып, Казакстан, Россия чыгып калышы мүмкүн. Ошондуктан сиздер 996 деп чыкпай калды го деп, туура эмес кылып алдымбы деп коркпостон, мына могул жерди бассаңыздар, мына мен көрсөткөндөй эле баардык мамлекеттердин коду турат. Ошол жерден өзүбүздүн кодубузду таап, анан коюп алабыз. Мына мага бул өзү чыкты. Мен азыр туура колдонуп жүргөн номериңиздерди жазыңыздар, анткени бул жерге код келет. Анан бул жерин басып коебуз дагы, мына бул жерде биз азыр кодду күтүп турабыз. Мына бизге келди код. Мынтип ачып алып туруп, мына, ура, биз Пиндуодуо сайтына регистрация болуп кирдик. Биз кантип билебиз регистрация болуп киргенин? Мына биз киргенде эле мына могул жерди басабыз, тоголок болуп турган жерди басканда, мына биздин регистрация болгон номерибиз, номер болсо номерибиз, эгер атыбыз болуп калса, атыбыз чыгып калат. Негизи номер менен регистрация болуп аткандан кийин номерибиз чыгат. Менин каналыма кош келиңиздер. Пайдалуу, сонун сабактарды дагы көрөсүздөр. Кантип регистрация болгонду үйрөттүм бүгүн. Эми кантип заказ кетиргенди, туура анализдөөнү, туура товар тандоону, размерин деги эле койчу, баардык нерселерди көрсөтөм. Экинчи сабакка чейин көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.